Эми калп айтсам болбойт го чакырышкан. Төрөга болуп бериңиз деп мисалы. Ошон үчүн мен шаардыктарды алдай алган жокмун да. Асадыр Нургожоч туура айтты. Жылдыз эже, эми сиз өзүңүз көргөн эмес бириңиз аны шайлоодо. Мен ойлойм ал киши түшүнүп деле турат болуш керек ал мисалы спикер болуп иштей албай аткандыгын. Биримдикке чакырганда мага во-первых, биринчиден аяка билесиң да 500 000 доллардан 1 миллион долларга чейин төлөшчү. Силер билесиз да эми. Билмексеңге салып койдуңуз го эле. Биринчи жолу кансып, эки жашоом жок, жок болуп калды го. Шайлоолор бүтсүн, анан көрөбүз да. Темирлан мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Манайыңыз кандай? Рахмат, жакшы, кандай сиздики? Жакшы, шүгүр. Айтыңызчы, сизди көпчүлүк мындай өзүнүн жашынан мындай улуураак көрүнөт деп айтышат экен. Же мүмкүн бул сизди өзүңүздү багы улуттуу кармагандан уламбы? Анан менде мындай ой жаралды да, негизи өзү саясатта жүргөн адамдар мындай улуттуу кармаш керек деген ой сизде да улам жаралгандан ушундай алып жүрөсүзбү? Мен билбейт экенмин мен что бир топ адам ушинтип ойлойт экен улуураак деп. Балким ашыкча салмак үчүн, балким сүйлөгөн сөздөр үчүн. Мен билбейм да, себебин. Балким ушунун баары бир комплекстүү түрдө. Саясатчы саясатта же телевизорда чыгып жүрсө, телевизорда чыгып жүрсө, жаштар көп деле чыкпайт да деген ой болушу мүмкүн элдерде мисалы да. Мен билбейм ал кандай факторлордон. Же мүмкүн өз кураңызда мындай алда канча көптү билгендигиңизден анан билимдүү болуп тургандыгыңыздан мүмкүн ал жагы да бар чыгар. Мен өзүмдү билимдүү деп эсептемейм. Анткени Сократ айтыптыр да өзү дүйнөдөн кеткенин астында айтыптыр да. Мен билемин эч нерсени билбегенимди депчи. Анысы айткандай азыр ар бир маселе боюнча жөн эле пикир айтайын десең 4-5 саат, 5-6 китепти карап чыгыш керек да. Кичинекей эле бир маселени айтайын десең. Ошон үчүн канча көп китеп окусак, канча көп материалдарды изилдесек, канча көп мыйзамдарды окуп чыксак, дүйнө жүзү боюнчачы изилдеп, бири-бири менен мындай карап, каякта кандай экен деп караганда, ошондо көбүрөөк түшүнөсүң да, мындагы билбейт экенбиз, тигин да билбейт экенбиз, наркын да билбейт экенбиз депчи. Анткени канча көп билсең, ошончо көп билбейт экенсиң да. Кайрадан. Өзүңүздү акылдуу адаммын деп эсептейсизби же билимдүүмүн деппи? Мен андай чынын айтсам эч качан ойлонуп да көрбөптүрмүн. Убакыттагы ага жок. Акылдуунун менен билимдүүнүн ортосунда айырма барбы? Албетте бар да. Акылдуу деген кандайдыр бир билимди оңой эле билип түшүнүп алдын ала түшүнүп жүргөн. Бирок мындай теоретикалык ошо данныйларда жок болчу да. А билимдүү деген бул кандайдыр бир билимди жаттап алган. Жаттап алган, бирок ошону кандай натыйжасын берет. Ошону билеби, билбейби. Бул боюнча мен мындай нерсени айтып бере алам да. Негизи мен 10-чу класста республикалык олимпиадага катышкам тарых сабагы боюнча 1-чи орун алгам да. 1-чи шаарда, кийин областта, анан республикада. 11-чи класста болсо сразу путевка шаарды, областты өтпөй эле республикалыкка бара берсе болот да, победительдерге 10-чу класстагылар. Анан 11-чи класста эми Шарганды англис тилинен барып көрөйүн дегем да. Англис тилин мен такыр билчү эмесмин. Билчү эмесмин. Анан англис тилди мен буга чейин 1-1.5 жылда эле үйрөнүп калдым да. Эмнеге? Анткени мен бир проекттер болуп Генсеком менен жолугуш керек болчу. Пангимундар менен ошондо англис тилди үйрөнүш керек болчу да. Анткени мен орусча сүйлөшкүм келген эмес да. Анткени ал орус тилде билбейт да. Анан котормочу кандай маалымат берип коет, кандай которуп коет деп билбей. Анан бир жылда үйрөндүм да. Бир жылда үйрөнүп тилди. Кийин олимпиадага бардым. Анан олимпиадага барганда биринчи орунду алдым да. Шаар боюнча. Англис тили боюнча. Бир эле жыл окуп. Биринчи орунду алдым. А экинчи орунду ким алды дейсиңерби? Бир бала 10 жылдан бери англис тил үйрөнүп, ошо мен бир жыл үйрөнүп атканда англис тилин ал бир жыл Америкада окуп келиптир жашап. Флекс программасы барго. Флекс программасы менен ошо жеңип жеңүүчүсү болуп республикада бир жыл ошо Америкага барып 10-чу классты Американын үй бүлөсүндө жашап, ошол жакта бүт музейлерге барып Америкалардын арасында жашап келип, анан ал экинчи орун алып калды, мен биринчи орун алып калдым. Эмнеге? Анткени билим көп болушу мүмкүн,
Бирок ошо билимди кандай колдонуп алат? Бул башка маселе. Темирлан мырза, албетте, сиздин мектептеги алган фундаментиңиз көп ийгиликтерге жетеледи десек болот. Дегеним, СДПК партиясына 18 жашыңызда мүчөлүк өткөн экенсиз. Азыр болсо, болгону 23 жаштасыз. Анан 5 жыл ичинде менчи башка партияларга көз кырыңызды салгып деле анализ жасап жүрсөңүз керек. Анын үстүнө соңку 1-2 жылда сиздин саясатта жылдызыңыз жанды десем болот. Анан башка партиялар сизди өз катарына чакыргысы келгендер, мүмкүн чакырган сунуштар деле болгон чыгар да. Эмне үчүн бир партияда туруктуу болуп келе жатасыз? Эмне кармап жатат? Чоң рахмат сурооңузга. Мындай да, мен 18 жашымда ОВА партияга кирген, бирок бул партиянын идеологиясын мен ага чейин эле колдоп келгем. Силер билесиздер, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык 18 жаштан баштап партияга мүчө болсо болот да. Ага чейин болбойт. Ошон үчүн мен өзүмдүн туулган күнүмдө 18 жашка толгондо өзүмдүн туулган күнүмдө партияга расмий түрдө мүчө болгом. Өзүңүзгө белек кылган экенсиз. Ооба. Ошондон бери мына 5 жылдан бери сиз айткандай мен туруктуу мүчөсү болуп келдим. Бүгүн мен ушул партиянын төрагасы болуп шайландым. Мисалы менин жашым 22 болсо, партиянын жашы 28. Партиянын 28 чыктым, мен болсо 22 чыктым. Мына ушуну деген мындайча айтканда партиялык мындай строительствонун курулушунун сапаты жана деңгээли деп айтса болот. Анткени сиз бүгүн көрүп атасыңар, Алга Кыргызстан партиясы бүгүн жок. Ак жол партиясы бүгүн жок. Эми дээрлик айтканда бияктан эле мына көчөкү биримдик партиясы бүгүн мынакей жок. Алардын баары жок. Анан азыр дүйнө жүзүнөн карап көрсөңүз, мына СНГ'да деле карап көрөлү. Бүт бийликтин партияларын карап көрсөңүздөр. Мисал катары келтирели да, Россияда Единая Россия партиясы. Бул партия президент менен түптөлүп түзүлгөн партия. Казакстанда Нур Отан партиясы президент менен түптөлгөн партия да. Өзбекстанда УЛДП деген бар, ал президент менен түптөлгөн партия. И бүт мамлекеттерде ушундай. А Кыргызстанда болсо Социал-демократтар партиясы бул президент менен түптөлгөн партия эмес. Ал түптөлгөндө эч кандай президент болгон эмес. Президент эмес, даже премьер-министр болгон эмес, премьер-министр эмес, министр да болгон эмес. Мисалы Алмазбек Атамбаев. Партия 93 жылы түптөлдү. А бийликке болсо 2010 жылы келди. Мына 2003, анан дагы 7 жылдан 13 жылдан кийин, 17 жылдан кийин партия бийликке келди да. Анан карап көрсөңүздөр, бийликтен кеткенден кийин бүт партиялардын баары жоголуп кетет да. Муну президент түзбөгөн партия, бирок бийликке келе алган партия. Бул бир эле Кыргызстанда гана эмес, бүт биздин арада мына бүт постсоветский пространство жалгыз партия. Экинчиден бийликтен кеткенден кийин бузулуп кетпеген дагы жалгыз эле бир партия. Анткени бүгүн мен айткандай Алга Кыргызстан дагы жок, Ак жол дагы жок, биримдик дагы жок, мына Мекеним Кыргызстан дагы жок. Аларды айтпай эле коелу, мына бүт эле партиялар мына октябрдык шайлоодон кийин баары эле ыдырап жок болуп кетти. Демек сизди туруктуулук кармап турган экен да? Туруктуулук кармап турат биринчиден. Анан экинчиден эмнеге элдер партияга биригишет? Шайлоолордун астында депутаттык мандаттар үчүн, туурабы? Креслолор үчүн биригишет да. А биз ыдырап кетпегенибиз эмнени билдирет? Биз жалаң эле кресло үчүн гана эмес, мандаттар гана үчүн гана эмес, бул партия деген значит башка идеялар дагы бар. Башка өзүнүн бириктире турчу нерселери бар бул мүчөлөрүнүн. Ушуну гана биргизет деп мен ойлойм. Анан ошон үчүн ушул партияны социал-демократиялык идеология негизи дүйнө жүзүндө эң өнүккөн өлкөлөр өзүнүн эң башкы саясий багыты, экономикалык багыты да. Атенция учурунда сизди башка партияга чакыргандар да болдубу? Албетте болду. Мына азыр мен бүгүн эле гезитти окуп көрдүм. Гезитте бир гезитте жазыптыр, Ачык саясат гезитинде жазышыпты. Темирлан Султанбековду байланыш албадык, ал биз маалыматты угуп атабыз. Эмгек саясий партиясына лидер катары чакырышкан деп тиги болду деп. Эми ушундай сиз дагы мен ойлоп атам, ушундай статьяларды окуп алып суроп атасыз. Эми калп айтсам болбойт го, чакырышкан. Төрөга болуп бериңиз деп мисалы биримдик партиясына
депутаттыкка чакырышкан, акысыз. Тескеринче биз сизге жардам беребиз, акча беребиз. Жакшы орунга, биринчи ондукка кирип бериңиз деги болду деп. Бирок мындай да, партия бүгүн бар, эртең жок. Акча бүгүн бар, эртең жок. Анан элдин астында авир деген болуш керек да. Ошон үчүн азырдагы мына шайлоо болтканда мен көп ойлондум да, эмне деген девиздер, эмне деген сөз менен бүгүн барабыз шайлоого деп. Мен үч нерсени тандадым да. Биринчи адамгерчилик, экинчиси билим, үчүнчүсү тайманбастык. Мына мага үч нерсе тең жардам берди да. Адамгерчилик. Биринчиден мындай оор учурда партияны тыштап кетип, калган бул адамдык сапатка жатпайт деп ойлойм. Экинчиден билимдүү адамдар мындай билимсиз адамдар менен бара албайт чогуу шайлоого. Үчүнчүдөн өзүңдүн мындай принципсиздик адамдыкты көрсөтүп коймокпуз да. Ошон үчүн тайманбастык да керек. Ооба, бүгүн оор болушу мүмкүн, бүгүн жаман болушу мүмкүн, бирок ар дайым билип жүрүш керек, чындык баары бир аягында жеңет. И мындай туура ниети бар адамдар баары бир жеңет, анткени Кудай бар. И Кудай ар дайым жакшы адамдарга жардам берет. Темирлан мырза, албетте сиз айткандай СДПК партиясы улагында мындай эң күчтүү байтаркы бар партиялардын бири болчу. Эки президентти чыгартты. Мен жаңылбасам 4 премьер-министрди чыгартты, бир топ министрлерди чыгартты. Анан таасири күчтүү эле да. Албетте Алмазбек Атамбаевдин үзөңгүдөн буту тайгандан кийин партия оор сыноолорду башынан өткөрдү. Мына азыр мындай бардыгын анализ жасап көрө турган болсок, СДПК партиясы, ошол партиясы коомдо ушундай нерсе кабыл алынып жатат. СДПК партиясы бир аз атын өзгөртүп, социал-демократтар болуп түзүлдү депчи. Эгер андай дей турган болсок, анда СДПКнын ошол кездеги курамы күчтүү беле же бүгүнкү социал-демократтардын курамы күчтүү, билимдүү болуп атабы? Чоң рахмат. Эми мен айтып кетейин. Биринчиден СДПК деген бул башка партия. СДПК деген партия бар, ал юридикалык башка партия. Социал-демократтар деген бул башка партия. Юридикалык так негизи. Бирок тарыхка көз чаптырып, биз ошо СДПКда эң жакшы нерселер, минелер болсо, ошолорду алып атабыз да, тарыхын карап. А жаман нерселерден айрылып жолотпой, ошондой тарых катары билип, түшүнүп, жаңы жол менен биз баратабыз да. Эми курам боюнча айтканда күчтүү дегенде кандай түшүнсө болот? Мисалы, финансы, тажрыйбасы. Финансы жагынан болсо, мисалы, албетте СДПК күчтүрөк болчу. СДПК аябай күчтүү, кыйын, мындай бай партиялардан болчу да. Эми биз менен салыштырмалуу албетте, билбейм, миң эсеби же миллион эсеби күчтүрөк болчу. Бирок жанагыл кандай эле кыргыздар айтат го, күчтүү экини жыгат, билимди миңди жыгат деп айтчу элем. Анысы айткандай мен ойлойм, азыркы курамда көбүрөөк мындай күчтүү билими менен күчтүүлөр, тайманбас адамгерчиликтүү адамдар көбүрөөк деп мен ойлойм да. Ошон үчүн сиз айткан жана партияга башына сыноолор өттү деп айтып атпайсыңарбы? Айтып атпайбы. Азыр эл айтса калп айтпайт дейт. Эл туура айтат да, сыноо болуп атса, демек Кудай сиздерди жакшы көрөт. Анткени Кудай жакшы көргөн пендесине сыноолорду жиберет экен да. Социал демократтар партиясы жогорку кеңештин шайлоолоруна да катышкан. Эми мына алдыда өтө турган жергиликтүү кеңештин шайлоолоруна да катышып жатат да. Салмагыңыздар менен шансыңыздар кандай деп ойлойсуздар? Ну, эл чечет деп ойлойм. Бирок ошондой болсо да, сиздерде бир алдын ала жасалган анализ бар да. Кудай буйруса баары жакшы болот деп туралы. Сиз жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер болдуңуз эле, анан бирок шаардык кеңешке катышканыңыз жок. Демек сиздин деңгээл, масштаб бир гана жогорку кеңеш деп түшүнсөк болобу? Эми мындай да, мен негизи шаардык кеңешке барайын деп ойлогом, Бишкек шаардык кеңешине барайын деп ойлогом. Бирок мен даталарды карап көрдүм, эки айдан кийин мисалы кайра эле парламенттик шайлоо болот экен да. Анан парламенттик шайлоого кандидат болуп катышпасам дагы баары бир үгүт иштери менен алек болом да. Аны мен түшүнүп турам. Ошон үчүн мен шаардыктарды алдай алган жокмун да, азыр чыгып мындай кылабыз деп. Анан мен мисалы депутат болуп шайланып калсам эгерде да шаарга,
мен уже бир дагы секунд башка нерсе жөнүндө ойлой албай калам да. Ушу программаны кантип аткарабыз деген бугу деле ойлонуп калам да. Анда шайлоо маселелери калып калат да октябрдагы парламенттик шайлоо маселелери да. Ошон үчүн мен таң калып атам, кээ бир мына президенттикке талапкерлер, депутаттыкка жогорку кеңешке талапкерлер азыр мына шаардык кеңештерине коюп атканда мен абдан таң калып атам. Эмнеге дегенде 2 айдан кийин мисалы эгерде өтүп калышсачы Бишкек шаардык кеңешине мисалы. Алар эмне 2 айдан кийин ошо жумуштарын унутуп калып эле шайлоого кетип калышабы по всей республике? Мисалы бүт республиканын баарын айдап кетип калышабы? Демек алардын ошого эле ыраазы болуп калаарына ишенбейт экенсиз да? Албетте ыраазы болушпайт. Бул ыраазы деген эмне? Бул жөн эле өзүн күчүн карап дагы мындай унутулбайын деп барып аткан немелер да. Анан мен антип бара албайм да. Ошон үчүн мен абдан күчтүү кыйын команданы түптөгөнгө аракет кылдык биз саясий кеңеш анан ушундай бир күчтүү курамды чогултук да. Мисалы Нурхан Жумабаеванын күчү менен азыр өкмөт бекитип берди Кудай буйурса бүт мектептердин баарында кайрадан дарыгерлер болот. Дарыгерлердин кабинеттери ачылат бүт мектептерде. Бул деген биздин кандидатыбыздын иши. Да, иш аракеттеринин алкагында ушундай маселе чечилди да. Эмнеге дегенде балдар көп мектепке барышат, бири-бири менен согушат, турушат, чуркайт, жыгылат. Анан ошондой учурларда абдан көп мына жаман нерселер болуп кетет. Ошон үчүн сахарный диабет менен балдар бар билесиңер кандай. Ошон үчүн дарыгерлер мектептерде керек. Ошолорду кайра киргизген адамдар мисалы биздин тезмелерде бар. Ковид учурунда доктор болуп 1,5-2,5 миң кишини тейлеп өмүрлөрүн сактап калган мугалимдер, мугалимдер, докторлор, демек айтып коёюн мына ар кандай ишкерлер, саясатчылар, экоактивисттерди чогултуруп, мынакей шайлоого аттандык да биз жалаң эле Бишкекте эмес, 13 шаарда. Партияны чыгара алдык да. Жогорку кеңештин шайлоолоруна да катыштыңыздар да, анан мындай кандай сабак алдыңыздар? Кандай тажрыйба болду? Сыноо болдубу же мындай чоң тажрыйба топтодуңуздарбы? Мен ойлойм, сыноо дагы болду, тажрыйба да топтодук деп. Азыр мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жанындагы эң жакын адамдардын бири сиз болуп жатасыз да. Ал кишинин абалы кандай? Анан баягы духу күчтүү адам эмеспи? Абакта болсо дагы сиздерге дем күч берип, акылын айтып жатса керек. Чоң рахмат ооба. Бул туура нерсе, бирок азыр айтып атышпайбы, Алмазбек Атамбаевди силер колдоп келатасыңар деп көп айтышат да. Анан мен айтам, мен минтип айтам да, мен минтип жооп берем да. Алмазбек Атамбаевке чоң ыраазычылык менен билдирем. Эмнеге дегенде Алмазбек Атамбаев тескерисинче бизди колдоп келатат. Жаш муунду, жаш саясатчыларды. Эмнеге дегенде биз Алмазбек Атамбаевди мисалы президенттикке колдоп атабызбы? Же депутаттыкка колдоп, же кандай? Моралдык жагынан албетте биз колдойбуз. Анткени жасаган иштери бар. Бул жалгыз президент Кыргызстандан качып кетпеген, элинен коркпогон, ачык айкын өз оюн айта алган президент бул. Жалгыз президент да. Анан кандай болсо дагы анын Россия менен мамилелери жакшы, Кытай менен мамилелери жакшы, башка өлкөлөр менен. Ал өткөргөн саясаттын анын көп билими дагы бар. Бирок мына адамдардан көп мына катылады кылат экен. Анткени ишенчекпи же кандай билбейм. Бирок кээ бир билимдин колдонсо жакшы болмок да. Өлкө дагы, мамлекетке дагы бул жакшы нерсе болмок деп ойлойм. А мен эмнеге айтам? Мен эмнеге азыр айтып атам? Каяктан колдомок элек депчи? Ал президенттикке ортобу, же премьерликке ортобу, же депутаттыкка ортобу? Андай маселе жок да бүгүнкү күндө. Тескерисинче Алмазбек Атамбаев бүгүн силерге кеңеш берип атат. Бизди колдоп атат. Бул тескерисинче. Ар бир саясатчы бизди колдой алат. Эшик ачык ар дайым. Колдогула кандай кеңеш берип атат? Эми бул партиянын ишинде, саясатта партия андан аркы жолун кандай улап кетет деген маңызда. Жок, Алмазбек Атамбаев эч качан андай тигинтикиле же минтикиле деп айтпайт. Муну ачык эле айтып коюш керек элдин астында. Анткени кеңеш берет деген маселе кандай? Тескерисинче мисалы мен сурашым мүмкүн да. Мына жакта мындай маселе болуп атат, ушунун чечүү жолдору кандай деп ойлойсуз деп мисалы. А так ал келип же жазып мисалы
мына бул маселе мындай кылыш керек, мындай чечиш керек деп. Андай жок, андай маселе жок. Ал кишинин азыр соттук иши кандай жүрүп атат дегеним, азыркы бийликтин ал кишиге болгон мамилеси, сот иштерине болгон мындай көз карашы, лоялдуулугу жөнүндө бүгүн коомчулук сизден бир жоопту күтүп турат. Мен чынын айтсам, ушу акыркы 2-3 айдан бери ушу шайлоо иштери менен алек болуп атам. Партиянын иштери менен алек болуп атам. Ошон үчүн ушу сот иштерине көп карап мындай неметкенге убакыт дагы болгон жок да. Анан бирок менин билишимче соттор соттор болгон жок азыр. Сот болгон сайын эле кайрадан башка күн болот, кайра башка күн болот деп эле жылып калып атат да ошо. Бул менин билишимче анан ошо массалык маалымат каражаттарынан биз угуп аткан маалыматтар да. Сиз Москвадагы жогорку экономика мектебинде окуп жаттыңыз эле, ал түгөл Кыргызстанга азырынча келбей тургандыгыңызды дагы айткандыгыңыз бар. Анан көз карашыңызды мындай бат өзгөрткөн окуя нерсе эмне болду же окууңузду аяктап алдыңызбы? Ооба, ал маалыматты кичине башка убакытта бергем. Андан кийин бир жылдан кийин болду да ал нерселер. Анан силер билесиңер, коронавирус кандай тарап кетти, андан кийин эле биз баарыбыз эле окумак түгүл иштеп жумуштарыбызды жасап баарын эле онлайнга өттүк негизи. Ошол себептерден дагы да. А так мен окуп жүргөн кезде деле эң башынан биринчи курстан бери эле мен ай сайын ушу иш сапарлар менен жумуштар менен учуп келгенге муктаж болчумун, баары бир келип турчумун да көп. Темирлан Мырза, анан мына социал демократтардын баягы азыр үгүт иши жүрүп атат да. Көчөлөрдө эң көп баннерлер, мүмкүн менин жеке оюм, жаңылышпасам, ушул социал демократтардын баннерлери көп илинип турат да. Анан бул баягы же болбосо партиянын каржылык ресурсу көп болуп атабы, эмнеден кабар бериши мүмкүн? Чоң рахмат. Мен мындай жооп берейин да. Биринчиден сиз билесиз да, баягы парламенттик шайлоодо 1 сом акчабыз жок болчу да, аябай оор болду да. Даже регионго барайын десең бензинге акча жок. Эми аны эл деле көрүп турду болуш керек да, анда аябай оор кырдаал болду да. Кийин октябрдан кийин анда бизде аз киши тааныганбы же эмне билбейм, азыр болсо көп киши таанып калды да. Азыр мисалы көп эле адамдарга барып сурансаң да, мына биз жаштар баратабыз, немете атат, колдоп берсеңиздер, тигине неметсеңиздер десе баары эле жардам берип атат да. Мен ушуга таң калып атам да. Ошон үчүн мен ыраазычылык бүгүн билдирем да. Мен албетте мына ар кандай байлар келди да, азыркы депутаттар БКдагы силер менен барсак болот эле, авторитетиңер жакшы болуп атат, тиги бу рейтинг жакшы болуп атат, мынча доллар менен десек биз алар сиздерден каччу да. Каччу. Биз жок дедик да. Жок, чоң рахмат, биз мындай тазараак тизмет түзүш керекпиз деп. Анан ошо Кудай өзү жардам берди да. Кимге кайрылбасак жардам берип ушунтачы мен туугандарыма, тааныштарыма, башкаларга дагы чыгып мындай жаңы келаткан башка ишкерлерге байланыш. Мисалы азыркы баягы эски мына компрадорлор эмес да, 90-жылы приватизация кылып анан же ошолордун балдары эмес, мына жаңы башка өзлөрү чыгып мындай өзүбүзгө кредит алып жана созидание болуп башка өсүп кеткен башкаларга кайсы баары эле жардам берип атат. Рекламный агентстволор, башкалар, бүт эле жардам берип атышат да. Анан мен ыраазымын да. Карызга алып атам. Карызга алып анан жок, эл дагы азыр түшүнүп калыптыр. Ошолор дагы түшүнүп, силер мына жаштар баратыптыр, жакшы идеологияда, башкаларга сатылбайт, сатышпайт деп мындай көрүшүп, балким ушуга мен ыраазымын да элибизге. Биринчиден. Экинчиден мен айтат элем, силер билесиңер го, мен даже карыз калып мына эл атса партия лишь бы өтсүн деп. Мен өзүм кандидат эмесмин да. Бирок ушул партия, ушул жаштар өтсүн деп бүт жакка барып эле ушинтип алып неметип аракет кылып, агитация жакшы болсун, жакшы болсун, бүт жакшы, эң мыкты болсун деп аракет кылат экенсиң да. Анан мен баяны карасам, мисалы бир партия баратат шайлоого Бишкекте, кыйын, күчтүү. Еще болгондо аты дагы окшош. Биз социал демократпыз да, алар болсо бирдемке ДПК деп коюптур, анан биз СДПКбыз деп келип баратыптыр да, элдин баарын айтып атат. Биз СДПКбыз деп элди алдап атат да. Эми алар мисалы ошолордун бир кандидатына башында баш сапкысында бараткан кандидаттардын бирөөсүнө бүт рекламный щиттердин баары ага таандык
Ал ийеси кожоюну, мына Южный магистральдагы бүт рекламный щиттердин бар ошо кожоюну да. Эми ошол рекламный щиттерди сатып атат да башка партияларга деле. Мисалы бизге деле, конкуренттерине деле сатып атат да. Демек бул киши жумот да. Демек бул киши мен башкаларга барып кайрылып, мына партия жаштар баратат, тиги бугу жардам берип коюңуз, карызга сурап, тиякта минтип, лиж бушлар өтсө экен деп ойлоп барсам, бул өзү бараткан партиясына жумот да. Мен тизмеде башында турам, иш кылса мен өтөм, а тиги канча мандат болот, мага баары бир, тигилер канча болот. Эми ушу өзүнүн партиясына, өзүн болуп турган командасына жумот болгон адамдар кантип мына мамлекетке, шаарга бирдемке кыла алат деп ойлойм да. Эми мен түшүнөт элем, мына жок болсо, жок болот. Эми силер жыл сайын эле канча реклама кылып эле байып атасыңар да, эми бир ай өзүңдүн командаңа, мындай өзүң жаныңда жүргөн адамдарга чогуу эле бир командасыңар го, бир кылып кой да. Анан башка тааныбагандарга бирөөлөр жакшылык кылат дейсиңерби? Мисалы, болбойт андай эч качан. Темирлан мырза, сөзүңүзгө аралжы, айтыңызчы, мисалы айрым партиялар, мисалы мен түштүк магистралды мен кургам, Баланчанчы көчөгө мисалы мен өзүм асфальт төшөп берген деген сыяктуу дагы бир топ баягындай чакырыктарды таштап атышат да, дагы муну жасап берем деп айрым сунуштардыгы, айрымдарыныкы албетте реалдуусу да бар, анан таптакыр реалдуу эместер да бар. Анан бул жагынан келгенде деле социал-демократтар партиясынын ушундай бир амбициялуу планы бар, эмнени жасап бердиңер, эмнени кыйратасыңар? Чоң рахмат. Биринчиден мен жооп берейин, мына силер туура айттыңыз да, магистраль боюнча, южный магистраль боюнча туура айтып кеттиңиз да. Мен айтыш керекмин, Нариман Түлеев азыр айтып атат. Мен кургам южный магистраль деген бул депчи. Союз кезинин пландарында жазылган, ал жакта жол салса болбойт деп. Эмнеге? Анткени водоразделдер бар бизде, суу маселеси азыр мына кооптуу болуп атат да. 10 жыл мурун сууну биз 40 метрдан алчубуз, азыр 150-200 метрден алып атабыз. Кийинки 5-10 жылда балким Бишкекте суу болбой калат. Элестеткиле, кийинки 5-10 жылдан кийин суу кранды ачсак суу жок. Элестеткиле. Эмнеге? Анткени ушул жакты өйдөрөк жактарга салбаш керек болчу да, ар кандай объектилерди. Бул союз кезинден бери болчу да. Ага болбой мына салып южный магистраль идеясын чыгарышты. Макул, эми уже салынды. Салынгандан кийин аяк эч нерсе салынган эмес. Жөн эле жол болгон, эч ким аякта айдачу эмес. Эми уже жол салынгандан кийин уже инфраструктура болду, канча акча кетти деп өз учурунда социал-демократтардын идеясы менен ошол биздин үстүнкү мына райондордо верхний зона деп коет, Чуйская областьтын верхний зонасында 40 скважина кылынган. 40 скважинадан суу чыгарылып, астына ошо магистральга аркылуу суу келген, канализация суу. Ошондон кийин эле ал жактарга үйлөр курулуп баштады, башка нерселер курулуп баштады, производство, фурсуру, бүт баары социал демократтар үчүн. А так ал жөн эле суу болбогон жака ким салынмак эле? Мисалы ошо кафе, ресторан же үйдү бирөө салабы, ошол жакта суу жок болсо эч ким салбайт да. Ошон үчүн 40 скважинаны кылып туруп элге ушундай акысыз мындай суу кылдыртып берип, трубалардын баарын туйгузуп, канализациянын баарын кылып бергендиги үчүн эле южная магистраль болуп турат бүгүнкү күндө. Баары эле айтып атат, биз минтебиз, кыйратабыз, биз деген кинг конгпуз деп айтып атышпайбы бир топ адамдар? Кечирип коюңуз, бирок мен азыр таң калып атам да, кайсы акчага кыласыңар, ушуну айтпайсыңарбы? Шаардын бюджети 10 миллиард сомду түзөт. 10 миллиард сомдун ичинен 5,5-6 миллиард сому зарплаталарга кетет, мугалимдерге, врачтарга. А мугалим, врачтарга зарплата деген Бишкек шаардык бюджетинен кетпеш керек. Ал деген республикалык бюджетинен кетиш керек. Бүт эле калган шаарларда, мына Балыкчы, Нарын, Талас, Токмок, Бишкек, Ош, Жалал Абад, бүт эле шаарларда республикалык бюджеттен төлөнөт социалдык кызматкерлерге. А Бишкек шаарында социалдык кызматкерлерге республикалык бюджет эмес, местный бюджеттен төлөнөт. Ошентип местный бюджеттин 60% дээрлик көпчүлүгү уже ушинтип айлык акыга, башка республиканское значение айлык акыларга кетип калат дагы, развитияга эч нерсе акча жок калат. Жөн эле калп айтышат жана тиги жол салабыз, анан тиңдебиз, минтебиз дегендерчи. Азыр дагы жолдор салынат, ал жолдор баягы эле социал демократтар үчүн салынат.
Темирлан мырза, эми саясаттын азыркы бир актуалдуу маселелерине көңүл бургум келип жатат да. Баш мыйзамдын жаңы долбоору менен менчи амдандыкка таанышып чыктыңыз деп ойлойм. Анан сиз макул болгон жана каршы багыттар кайсы? Конституция боюнча мен мынтип айтып кетет элем да, мисалы референдумду өткөрө алышпайбы? Референдум мисалы Америкада конституцияны 200 киши эле кабыл алып коюптур да. Ошол конституция дагы эле атса основателе деп коюп, 200 жылдан бери поправкалар деле кичине киргизип коюшат, так референдум өткөрбөй эле. Дагы эле иштеп келе жатат. Франция, демек Советтер Союзунда референдум өткөргөн эмес. Конституцияны кабыл алатканда, Конституция Советского Союза тоже конституция референдум жок эле өзлөрү эле кабыл алып коюшкан да, мамлекет жетекчи жана башкалар. Мен ар дайым айтам да, бийлик эгерде ушундай максат койсо өз алдында, жаңы конституцияны кабыл аласыз депчи, ал баары бир ошо жаңы конституцияны кабыл алат. Муну 30 жылдан бери биз көрбөдүкпү? Бүт 5 бийликтен эле кабыл алды. Албетте конституциянын деңгээлдери ар кандай, конституциянын мазмундары ар кандай, бирок ар бир бийлик ошондой максат койгондон кийин баары бир ишке ашырчу да. Каалайбы, каалабайбызбы, баары ишке ашырчу да. Ошондуктан мен бир эле маселени көтөрүп атам. Ооба, биз өзүбүздүн позицияларыбызды айтыш керекпиз, кандай болуш керек. А бирок бийлик мындай референдум кабыл албай эле өзлөрү эле кабыл алып койсо болот конституцияны деп мен эсептейм да. Анткени дүйнө жүзүндө мындай практика көп. Референдумга барбай эле. Референдум кылбай эле. Эмнеге дегенде биринчи жолу референдум өткөргөндө 800 миллион сомдон ашык кетти. Азыр 500 миллион сомдон ашык кетип атат да бюджеттен. Анан сиз билесиздер, бул жөн эле фикция да эми референдум деген. Азыр эмнеге 500 миллион болуп калды, кичине 800 болбой. Анткени мына парламенттик шайлоолор менен биригип калып, УИКтердин мүчөлөрүнө зарплатаны эки эсе көбөйтпөй эле мындай башка ставкалар менен кылган үчүн 500 миллион сом. Ошондо биригип 1 миллиард 300 миллион сомдон ашып атат да. Мен ойлойм, муну мына кажеттери жок болчу, ушунча азыркы эске алып, азыркы кырдаалды финансылык, экономикалык баалардын өсүшүн карап, башка маселелерди карап, бул акчаларды башка нерселерге саптап караса болот эле деп мен ойлойм да. Экинчиден, мен бир топ сунуштарымды мен айттым элем да. Мисалы, конституцияга кошуп койсо болот индексация зарплаталардын, айлыктардын, пенсиялардын, пособиялардын, стипендияларды индексацияны деген конституцияга киргизип коелу деп мен сунуш бергем. Сиз билесиңер, Россия Федерациясында референдум өтпөдү, мына бир жылдай болуп калды да референдум өткөндө Россияда. И ошо Россияда индексацияны деген конституцияга киргизип коюшту да. Индексация деген эмне? Сиз билесиздер, мына баалар өсүп атпайбы, мисалы базарда, ар кандай азык түлүктөргө, кийимге баалар өсүп атат да. Ошо баалардын өсүшү экономикада инфляция деп коет да. Инфляция. Анан ошо баалар өскөнгө карай пенсияларды, зарплаталарды көбөйтүш керек да. А бирок ал көбөйтүүнү индексация деп атайт да. Бул зарплатаны көбөйтүү эмес. Бул деген жанагы баалардын өскөнүнө карата зарплаталарды көтөрүү да, бул деңгээлди көтөрүү, ошолорду кайра сатып алганга мүмкүнчүлүгү түзүлсүн деп. Бирок муну деген зарплаталар, пенсиялардын көтөрүлүшү деп айтканга мүмкүнчүлүк болбош керек өкмөттө. Анткени силер билесиңер, шайлоонун астында 100го, 100 сомго, 150 сомго, 200 сомго көтөрүп коюп, мына биз көтөрдүк дегенди жакшы көрүшөт да. Любой эле бийлик. Бирок ал чындыкка дал келбейт. Буларды деген индексация деп коет. Анан мен айттым да, жыл сайын деле көтөрүп атышпайбы мисалы? Ошон үчүн мен конституцияга киргизип коелу. Бир жылда эки жолу мисалы, же жок дегенде бир жолу. Сунуш бердиңизби мындай? Ооба. Айлыктарды, пенсияларды, стипендияларды келиңиздер, биз индексация кылып туралы. Жыл сайын конституция боюнча. Ушундай жакшы нерселер киргизсе болмок да, ар кандай социалдык темаларды жана башка. Анан референдумга мисалы мен эмнеге дагы каршымын? Анткени мисалы Швейцарияда жок, референдумга конституцияга каршы эмесмин, имеется в виду, жөн эле референдумдарды өткөргөнгө. Анткени мисалы Германияда референдумдарды өткөргөнгө тыюу салынат экен да. Эмнеге дебейсиңер? Анткени Гитлер көп жолу референдумдарды өткөрө берчү экен да. Тигиге нападение кылалы же кылбай эле коелубу, Лига нациядан чыга алабы чыкпай эле коелубу, дагы башка нерселерди. Анан ошо бирдеңке болсо элге шылтап койгондой. Президент Садыр Жапаров баш мыйзам боюнча биринчи жоопкерчилик бул конституциялык кеңешмеде, анан жогорку кеңеште болорун айтты да. Буга сиз кандай карайсыз?
Асадыр Нургожоч тура айтты. Жооп конституцияны кабыл алгандан кийин анан мен алам жоопкерчиликти деп атат да. А азыр конституция кандай, ошо конституцияга кантип жазып койсоңор, анан ошо жаңы конституция боюнча мен иштеп берем дегендирдир. А азыркы конституцияга чын эле ким жооп берет? Балким артында мунун баарын артында мисалы айтып атат да элдер. Президент өзү турат, президенттин командасы турат. Ооба, ошондой эле да, бирок ал деген кимдин колу менен жазылат? Тарых насында ошолор жооп берет. Парламент, конституциялык кеңеш. Президентте жоопкерчилик болбош керек. Жок, ал жоопкерчилик эми, жоопкерчилик деген маселе кандай? Алар кол койгон жок да бир дагы жака. Ооба, эл билет да, мисалы, эл, саясатчылар, башкалар билет, бирок колду ким коюп атат бүгүн? Ушу конституцияны өткөрүшкө колду Садыр Жапаров койду. Садыр Жапаров кое албайт бир да документке колду. Анткени конституция боюнча бул текстерди утверждать этип ким кол коюп атат? Ушуларды караш керек да. Ал ушуну айтып аткандыр. Сиз парламентаризмди колдогондордун бирисиз, туурабы? Анан эми эл президенттик башкарууну тандап алды. Азыр оюңуз өзгөрдүбү же ошол эле боюнча парламентаризмди жактап? Мен парламентаризм. Чоң рахмат. Мен парламентаризмди жакшыраак деп ойлойм системаны. Азыр мына мен карап көрсөм, өз учурунда 14 октябрда мен Садыр Нургожоевич менен жолукканбыз. Ал киши мага көрүндү, жакшы ниеттери бар экен. Кыргызстанды өзгөртөм деген мындай жакшы ойлору бар экендигин. Биринчи эле жолукканда мен аны көргөм да. Кийин мени дагы чакырып, мындай өзүнүн администрациясындагы чоң кишилер келгендер жолуп, ар кандай сунуштарды беришкен. Бирок мен ошондо ар кандай сунуштарды кызматка чакыруу. Мисалы, анан ал кезде билесиңер да, бүт эле партиялардын өкүлдөрүн чакырып, бир консенсуска келип аткан учур болчу да. Ошондо мисалы Ордо партиясынын лидери губернатор болуп барган, Ата мекендин лидерлери өкмөткө киришкен, Чоң Казактын лидерлери өкмөткө киришкен, даже реформадан мына Ак жол Тойтокуновдун антимонопольный немеге барган, бүт партияга барганда мен ошондо айттым да, жок, биз бара албайбыз депчи. Жакшы эле колдоп беребиз, жакшы инициативаларды биз колдоп беребиз, бирок жанагы парламентке барып, ушу биримдик мекеним Кыргызстан менен барган депутаттардан мындай мандат, бир какой-то кызмат алган бул туура эмес болуп калат, туура эмес. Моралдык жагынан деп. Моралдык жагынан туура эмес болот деп биз макул болбой койгонбуз, бирок жакшы демилгелер болсо аларды колдоп беребиз. Негизи любойун деп барбай койгонбуз. Азыр мен ойлосом ошол туура болгон экен. Анткени элдин астында кандай болду бүгүн биз көрүп турабыз, ар кандай кырдаалдарды. Экинчи маселе сиздин сурооңузга мына жооп берип келе жатам да. Экинчи маселе мындай болуп калды да, биз негизи өз учурунда баарын айтканды жакшы көрөбүз да. Ошол конституциялык референдум болтканда 10 январда биз эле, биздин эле өкүлдөр регистрациядан өтүп борбордук шайлоо комиссиядан ачык агитациялап аттык да, парламентке болсун, мындай болсун, тиндей болсун деп. Анда баары эле эчтеке деп сүйлөбөй койгошкон да. Мен таң калам да, мисалы Республика партиясы шайлоого минтип барганда президент деген кызматты жоёбуз деп барышкан да. А референдум болтканда тыңк этпей жөн эле отуруп кетчү да. Башка партиялар мына Ата мекен болобу, башка партия баары тыңк этпей отуруп кетишти. Биз өз учурунда айтып чыктык да. Биз эле айттык, ошол кезде аябай оор болду албетте, бирок айтпасак бул туура эмес болмок да. Албетте оор болду, бирок айттык да. Эми азыр болсо уже мындайча айтканда уже кеч болду. Азыр мен таң калам да, мисалы сиз көрүп атасыңар да, Жылдыз Жолдошов чыгып атат да, жаңы шайлаган президентибизге каршы чыгып атат да, Садыр Жапаровко чыгып эмне деп атат? Сиз угуп атасыз да. Садыр Жапаровду биримдиктегилер, мекеним кыргызстандыктар курчап аябай жаман кылып атышат, тигинтип атышат, тигинтип атышат. Жылдыз эже, эми сиз өзүңүз көргөн эмес белеңиз аны шайлоодо? Өзүңүз жанында жүрүп, Жалабатка, Ошко жакта, биякта чогуу жүрбөдүңүзбү? Ошол жактан, ошол сценалар туруп, ошол жактан баары турганда ошол жактан көрбөдүңүз беле? Анан мындай бир же кызмат тийбей калса, же дагы бирдеме болуп калса, анан кайра эле каршы чыгып эле элди дүрбүтүп эле мындай билбейм, мен эмне кылгысы келип атышат билбейм. Эми январда шайланганда эмне азыр апрелде алып түшүш керекпизби, эмне кылыш керекпиз?
Бул каякка алып барып жатат мындай да. Өз учурунда баарысы айтыш керек. Ошондо ата мекен болобу, республика болобу, бүт партиялар биригип туруп, өз учурунда ушул чоң казаат турабы? Өз учурунда мына шайлоонун астында айтыш керек болчу да, 10-нчу январда турабы? Референдумдун астында айтыш керек болчу да. Эми шайлоо болуп бүткөндөн кийин, мисалы кызматтардан түшүп калса, же бетем кылып калса, ушинткен туура эмес да. Мисалы мен ачык эле айтып атам да, биз кызматтарга болбой койгонбуз. Рахмат, чоң рахмат деп туура демилгелерди колдойбуз. Туура эмес демилгелерди биз айтабыз туура эмес депчи. Ошондой кылдык. Эми шайлоо бүттү, шайлоо. Анан кызматты сунушташты биз болбой койдук. Анан кызматка келип барып, анан түшүп калгандан кийин анан кайра каршы болуп чыккан бул позицияларды мен түшүнбөйм да негизи. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров менен убагында Кирмур айтышканыңызды билебиз өзгөчө дебаттарда. Ал үчүн сиз ал түгүл ал сиз үчүн бир топ тоскоолдуктарды жараткандыгын дагы айткан элебиз. Бүгүн мамилеңиздер өзгөрдүбү? Жок, мамилебиз жок, биздин эч кандай мамилебиз жок. Орусиялык жакында мен өзүм окудум да, Deutsche Welle басылмасы кыргыз өзбек чек арасы боюнча эки өлкө президенттеринин ортосундагы маселеге сереп салып, анан саясаттагы 3 дос жакында атаандаштар болушат деген маселени айтышкан экен да. Дегеним бул Ташиев, Жапаров жана Мамытов жөнүндө сөз болуп жатат. Анан Ташиевдин салмагы орду, саясат азыр баранды болуп чыга келдиби же башка себептер дагы болушу мүмкүнбү? Негизи мен негизи булардын кандай бири-бири менен мамилелери буга чейин болгондугу жөнүндө мен так билбейм. Биз баарыбыз айтып атабыз, дос, дос деп маалыматтар чыгып атат, бирок дос болсо мисалы Талант Мамытов мисалы Кыргызстан партиясы менен бармак эмес болуш керек да, туурабы? Ушунчалык биз дос катары көрсөк. Же башка фактыларды деле мен көп билем да, ошон үчүн мен муну айта албайм да, кандай мамилелер бар өзүнүн арасында, ич ара мамилелер кандай экендигин мен айта албайм. Бирок мындай мамлекеттин биримдиги үчүн иштеш керек да, иштеш керек. Бирок мындай да Талант Турманбетович деле өзүн карап, азыр убакты көрүп атат да кандай кырдаал болуп атканын. Мен ойлойм ал киши түшүнүп деле турат болуш керек, ал мисалы спикер болуп иштей албай аткандыгын, мындай жакшы алып бара албай аткандарын, мындай туура түшүндүрө албай аткандарын, эми мындай жөн эле кыйналып эле эмне кереги бар деп мен ойлойм да, эми кыйналбай эле коюш керек да. Анан негизи мен билбейм, мына кызмат деген кол мындай кир эле нерсе да, колдун кири алып кетет да. Эми ушунчалык эметпей эле мына мамлекет үчүн башкаларга жол берип, мисалы ошол эле мисалы азыркы жогорку кеңеште Мыктыбек Абдылдаев мисалы күчтүү саясатчы. Ал баштатып койбоду эми? Жок, эми азыр сунуштап коюш. Ал кезде мисалы 5-6 октябрда албетте кырдаал башкача болду да, азыр кичине легитимизация болуп башка учур да. Мисалы ошолорго сунуштап көрсө же башкаларга сунуштап көрсө, азыр оор учур болуп атат да, көптөгөн мыйзамдар өтүп атат. Азыр конституция кабыл алынса, конституцияга ылайык миңдеген ашык жаңы мыйзамдарды кабыл алыш керек болот. Ошолордун баарын кабыл алып атканда эмне Талант Мамытовдун алкагында кабыл алам? Анда деңгээли кандай болот ал мыйзамдардын эле деген маселе. Мен анын эч кандай жакшы же жаман деп айткым деле келбейт. Бирок мындай уруш тартыш эмнеден чыгат? Таасир талаштанбы? Таасир талаштан эмес, эми мындай да жөн эле кээ кишилер жөн эле ээлдегиси келет да тиги же бул кызматтарды. Ал анан мисалы балким келле муну коелу, бул профессионал десе башкача ой пикир болобу же кандай, мен билбейм. Мисалы Эльвира Сурабалдиева көчө жазыптыр, Жылдыз Жолдошова мен айтты эле тиги кызматка муну кой, тиги кызматка муну кой, бирок мен отказ бергем депчи, анан ушунчу ушундай болуп атат деп. Эми ушул нерселерди түшүнүш керек да. Эми президент кылып шайлагандан кийин эми ага деген мындайча айтканда көп басым кылбаганга аракет кылыш керек да, басым кылбаганга. Кадр саясатын болсо мындай дыкаандык менен караш керек. Саясаттагы достук деген нерсеге ишенесизби? Мен ишенем. Эмнеге дегенде мен ким менен азыр команда алып бараткансам, мен аларга 100% ишенем.
А мен башкаларга болсо, башка саясатчылардын достугу боюнча мен эч нерсе айта албайм. Демек, саясаттагы достук деген маселеге мындай көз карашыңыз бирдей эмес экен да, бир беткей эмес экен. Мен ким менен саясатта дос болсом, илгери жөн эле кадимки жашоодо дос болгон эмесмин да, саясаттан позициябыз бир болуп, анан достошконбуз да. А башка учурларда башкача болтпайбы? Жа саясат жок эле дос болуп жүрүп, анан кийин бирөөсү саясатка барып, анан калгандарын алып келип саясатка башкача, бул биздики болсо башкача да. Мисалы мен саясаттан достошком да саясатчылар менен, кээ бир саясатчылар менен. Ошон үчүн бул жакта да караш керек да, ушундай нерселерди. Азыркы учурда Темирлан мырза мыйзамсыз байуу боюнча бир топ кишилерге кылмыш иши козголуп, анан алар келтирген чыгымды төлөп, үй камагына чыгып жатышат да. Бул процесстерге сиздин пикир кандай? Деги эле мындай экономикалык амнистия берүү менен биз маселени чече алабызбы? Бул маселе боюнча мен ойлойм, азыркы учурда уже эч ким акча төлөгүсү деле келбей калды го, төлөбөй деле калды го деп мен ойлоп калдым да. Эмнеге дегенде, мисалы Райымбек Матраимов төлөдү, туурабы, сот аны актап койду, же эмне ооба наказание кылып коюп, анан болду деп чыгарып коюшту. Анан кийин кайра камап салышты. Эми бул туура деп ойлойм да, кайра камап салган. Анан гарантия эмес экендигин уже баары түшүнүштү да. Биринчи учурда, көп эле учурларда биринчиден акча үнөмдөп алып алышат, анан баары бир кайра башка статья менен кайра дагы жабып атышат да көп. А бирок айрым учурларда башкача болуп кетип атат да бул саясат. Эмнеге дегенде, бул жакта азыр систематизация жок деп мен ойлойм да, систематизация жок болтат. Муну деген жакшы аналитикалык жүргүзүш керек да, аналитикалык жумушту жакшылап жүргүзүш керек бул жактан. Өзүңүз Матраимов боюнча айтып калдыңыз, деги эле ал кишинин азыр таасири азайдыбы, жокпу? Мен ойлойм, таасири азайды деп. Таасири аз болбосо, анда баягыдай 5-чи каналда же дагы бир мамлекеттик каналдарда аны кайра мактап, актаганга аракет кылып, камабай койдуртуп же башка да бирдемелерди кылмак деп. Бирок ошенткен учурда дагы анын мындайча айтканда таасири кала берип жатат да, бирок мамлекеттик деңгээлде эмес да, бирок таасири баары бир көп. Анткени көп мамлекеттик кайда калып атат таасир, каяктан сезилет? Балким көп мамлекеттик кызматкерлерди же азыркы депутаттардын арасында көптөрүн каржылап келген ушунча жылдан бери, балким дагы эле кантип атат да, биз билбейбиз да. Бирок эми мисалы президент анан көз карандысыз. Сери кардинал деген түшүнүк ар бир бийликте болуп келгендигин эске ала турган болсок, анда азыркы бийликте мындай көрүнүштү сиз байкап жатасызбы, жокпу? Эми президентке таасири бар адамдар бар болуш керек да. Ал бир эмес, бир топ эле адам болот да. Бирок ошол таасирин кандай пайдаланып атып, мындай нерсеге барды же жаман нерсеге барды, тиги бул болду дегенди мен пока уга элекмин да. Бир эле жанагыл муфтий иши боюнча мен бир уктум маселени. Бирок мындай эч кимден уккан жокмун массалык маалымат каражаттарын айтып атам да. Эми ал жактан мындай президентке карата дагы абдан көп жаман пикирлер айтылды да ошол учурда. Бирок мен мындай айткым келет да, президент негизи туура эле маселени көтөрдү да. Анткени муфтийди баарыбыз эле жакшы адам деп ойлойбуз, Кудайдын астында жүрүп ишенебиз муфтийге. Анан муфтийди эч ким камагысы деле келген жок да ал жерде. Мына акчаны муфтияттан берилиптир кайсы бир партияга. Муфтий ошо өзү барып акчаны бир какой то партияга бергенин ишенесизби? Мен мисалы ишенбейм. Муфтий өзүнүн мындай каалоосу менен барып бирөөгө акча берди, элдин акчасын ошо Меккага бара турчу элдин акчасын алып алып бир какой то бир партияга бергенин ишенесиңерби? Ишенбейбиз. Мен ойлойм, ал кишини какой то бир мындайча айтканда ушунчалык адамдык касиеттери жок, ушунчалык пастыкка ким барды? Урматтуу ажы, айтып коюңуз, сиз показания бериңиз, ким ушунчалык адамдык сапатын жоготту, что сизди ушинтип элдин акчасын партияга, бир какой то бир партияга, саясий партияга төлөттүрдү ушундай килейген акчаны? Ким ушинттирди?
Же сиз өзүңүз бердиңизби элин акчасын? Деп суроону коюш керек деле негизи. Аны мындай анан негедир айтышпай атат да. Ким заставить эткен? А бирок айтпаса деле биз билип турабыз да барысы эле. Кайсы саясатчы ушундай басымдык кылып даже элестеткиле кантип муфтиге барып мен даже таң калам да кантип муфтиге барып шайлоого мына партияга акча бересиң деп айткан. Кантип айтышат мен таң калам да. Анан ошону эмнеге ажы айтпайт? Ачыкка чыгарбайт. Ачыкка чыгарбайт. Эмнеге ушундай кырдаал болуп кеткени мен түшүнбөй калдым да. Анан мамлекеттик маалымат саясатыдагы ушундай тура нукта элге түшүндүрсө башкача болмок деп мен эсептейм да. Бир сөз менен айтканда, азыркы бийликке өзгөчө бир таасир эте турган серый кардинал жок. Мен билбейм. Мисалы азыр аппаратында кимдер иштейт, кимдер иштебейт, мен даже билбейм. Мен билем Сүйүн Касманбетов рук аппарат болуп турган мисалычы. А бирок ал кишинин бир сүйлөгөнүн да уккан эмесмин бир да жактан кандай. Бирок мен угуп жатам жогорку кеңеште иштеген депчи. Ал жакта иштеген абдан мындай жакшы киши деп мен Алмазбек Атамбаевдан уктум. А башка дагы мен тааныган саясатчылардын арасынан жакшы сөздөрдү уктум да ал киши жөнүндө. Адамдык, профессионалдык касиеттер жөнүндө. Башка адамдарды мен тааныбайм дагы. Мисалы Галина Байтерек, мисалы пресс-секретарь экен, биз угуп көрүп жатып тургандардан тааныштыгыбыз жок. Дагы ким? Ишыкса, мына сиз дагы билбейт экенсиз да, аппараттарда. Азыр мындай туруктуу боло элек да бул нерселер. Анан дагы кимдери бар, кимдери жок, анан кандай, кимдин таасири кандай экенин мындайча айтканда бүгүнкү күндө биз мен чынын айтсам билбейм да. Темирлан мырза, мен сиздин бир мындай тырмакчанын ичинде алганда бир көз ачыктыгыңызды угуп таң калдым да. Дегеним 2020 жылдын сентябрларында сиз кайсы бир маалымат каражаттарына интервью берип жатып, ошол кездеги бийликтин же тактап айтканда мурунку президент Сооронбай Жээнбековдун бийлигинин аз калды, күнү бүтүп баратат деп айтыпсыз да. Анан октябрдагы эле окуялар болуп кетти. Андан бери ал Жээнбековдун кетирген катачылыктарын бүгүнкү бийлик кайталаган жокпу, өзгөрдүбү бир нерсе? Элдин оюнда эмне болсо ошол нерсе менин тилимде эле да. Анткени мен элдер менен жолугушам да көп. Анан көп адамдар баарын эле түшүнө эле азыр билбейм мен кээ бир саясатчылар ойлойт экен да эл мындай эч нерсе түшүнбөйт эң бугу депчи. Азыр элдер мыкты саясатчылардан дагы мыктыраак болуп калган да. Мыктыраак деген сөз жок да, туурабы? Мыкты деген эле сөз бар да. Бирок карасаң элди азыр көрүп келем, элдер азыр баарын жакшылыкка түшүнөт да, баарын элечи. Ошон үчүн мен эл айткан нерсени эле мен айтам. Ошол бүттү. Анан эл айтып аткан ушундай бул болду, болбой калды, кететтиги бул деп. Анан мен ошон үчүн эл айткан сөзүн айтып атам да. Элди аралап жүрүш керек да ошон үчүнчү. Азыр элдин арасында кандай сөз жүрөт? Ошон үчүн айтат да, эл менен болсоң бийик болосуң, элден чыксаң эмне болчу эле? Элден болсоң бийиксиң, эл менен болсоң бийиксиң деп. Ошол да. Элден чыгып каласың да то. Эл менен болуш керек ошон үчүн. Элди угуш керек. Азыр эл оозунда кандай сөз жүрөт атканда? Эл оозу. Нарынга чейин багы шайлоочулар менен жолугушууларда жүрөсүз. Элдин пикири кандай болот атасыз? Элдин оозунда ар кандай нерселер болот атат азыр. Мисалы мен ойлойм, азыр кичине рейтинг түштү. Бийликтин рейтинги түштү. Бирок буга ар дайым даяр болуп туруш керек да. Анткени рейтинг бүгүн чоң, эртең кичинекей, анан тиги бугу. Бирок критически түшпөш керек да. Анын үчүн ошондой иштеш керек да, жакшылап иштеш керек. Анан коомдук пикирди кабыл алыш керек да. Кандайдыр бир эме кабыл алыш керек. Сиздин бир айткан оюңуз мени ойлондурду. Бул бийлик коррупция менен эмес, жакырчылык менен бири да күрөшүш керек депчи. Эмне үчүн мындай ойдо айттыңыз? Анткени коррупция негизи өзү жакыр мамлекеттерде эле болот да. Элдин жашоо турмушунун мындай шарттары начарыраак болгон жерде эле коррупция болот.
Мисалы элдин жашоо турмуш шарттары жакшыраак болсо, аякта билим деңгээлдери көбүрөөк болот. Анткени билимге, башка жана маданиятка көбүрөөк акча, каражаттарды карап баштайт да, үй бүлө, ээ бүлө өзү сабаттуу болот. А сабаттуу болгон адамдар алар эч качан взятка бербейт, мисалы эч кимге пара бербейт, пара албайт. Алар баарына өзүнүн ушунчу менен айтам да, эми коррупция менен күрөш, бул коррупционерлер менен күрөштүн İki başka nerse de bu en iki başka nerse. Korrupsiya menen kantip күрөшөт? Korrupsiya menen күрөш үчүн элдин айлык маянасын көбөйтүш керек. Туурабы? Экинчиден көбүрөөк акчаны билим берүү системасына кетириш керек. Көбүрөөк акчаны мына маданият тармагына кетириш керек. Мына азыр бизде проект бар, мисалы, мектептердин окуучулары менен, мектептер менен музейлердин баарына мамлекеттин бюджетинен, мына шаардын бюджеттерден акча чыгарып, мектептер менен музейлерди бири-бирине байлап коюш. Биринчиден 4-нчү класска чейин бир жолу, 5-нчиден 9-нчү класска чейин экинчи жолу и 10-11-нчү класста 3-нчү жолу ар бир окуучу албетте барып келиш керек музейге. Бир музейди 3 жолу мектеп окуп жүргөндө барып келиш керек да. Сиз ошол азыркы Бишкек шаарынын вице-мэри Ирсалиев өзүнүн социалдык түйүндөгү баракчасына менин мындай кеңешчим болуп келди деп бир пост жазгандай болду эле. Анан сиз ал жерде азыр коомдук башталышта жардам берип атасызбы же кайра айнып кеттиңизби? Айнып кеттиңизби деген? Оюңуздан кайтып кеттиңизби деген сөз? Жок, мен ошо мэрия кызматкерлерине абдан ыраазымын, ошол биздин вице-мэрлерге, шаардын мэрине, Бакыт Жапаровичке. Баарысынын мамилебиз жакшы. Анан мен ар кандай кеңештерди ооба айтам ар дайым да айтам да. Шаарда мисалы, шаарда мен көп маселелерди билем да. Шаар боюнчачы. Мисалы азыр билесиңерби, 200'дөн ашык үй, многоэтажный үйлөр муниципалдык жерге салынып калган да. Муниципалдык жер деген эмне? Бул деген мамлекетке караштуу, шаарга караштуу жерлерге мына мэр болуп турган учурларында килейген многоэтажкаларды салып коюшкан да. Уруксаат мыйзамсыз берилип кеткен. Жок, мыйзам чегинде эле. Мыйзам чегинде берилген. Бирок азыр карап көрсөңүздөр, эмнеге ошол батирди сатып алган адамдар, ушул квартирада жашаган адамдар, аларга счёттор келет да, мисалы, газга, сууга, светке, анан кийин аренда земли деп келет да. Жердин мындайча айтканда ижарага алганга төлөмдөр деп келет да. Анан кээ бирлеринде мисалы Парк Панфиловада салып коюшуптур, башка жактарда салып коюшуптур. Акта ар бир квартирага бир 10 000, 15 000 сомдон дегендер бар экен. Эмнеге төлөш керек аны? Силер айтпайт белеңер, мен башка менин жерим эмес, бул башка жерге салып койгом тиги бугу депчи. Ошон үчүн мен мындай кеңешти берип атам да, мисалы. Муну деген ошо строй компанияларынын жетекчилерине мажбурлаш керек да, ушул жерди эми сатып алгыла. Базар баасы менен плюс 100% деп. Силер эми элди жинди катары көрбөгүлө да. Анан ошо 1-2-3 жылдан бери ошо выплата кылып аткан канча ким канча акчаны төлөсө ошо арендная плата деп жерге, ошолорду ошо строй компанияларынын чыгарып кайра аларга төлөп бериш керек жарандарга. Эмнеге ал төлөш керек? Элестеткиле, ал и так эле батирди сатып алса, эми батирдин бааларын айтпай эле коелу. Кыргызстанда как будто бы баарыбыз миллионерлер болуп жашап жүргөндөй да, батирлердин бааларын көрдүңүз беле? Шаардык кеңеште көтөрөлү деген оюңуздар бар экен да. Албетте. Буюрса келип калсаң. Албетте. Анан мен ушу мен келбей калсак деле баары бир көтөрөбүз бул маселелерди. Анткени мен аны баяндан бери айтып келатам да, ушундай кеңештерим меники көп да толтура шаар боюнча. Ошондуктан анан ал айтса, мына кеңештерди айтып келдик, туура эмес багытта кээбирлер журналисттер туура эмес түшүнүп калып, анан кеңешчиси болуп калыптыр, анан тиги бугу дешиптир. Эми албетте жок, мен эми мындайча айтканда президенттерге кеңешчи болуп албагандан кийин эми кантип мен кеңешчи болуп иштеп калайын? Бирок кеңештерди мен айтканга ар дайым ачыкмын да. Анткени көп нерселерди биз эл менен сүйлөшүп жүрүп көп нерселерди билип калдык да, көп нерселерди угуп калдык. Ошондуктан ушундай ар кандай биздин сунуштарыбыз,
бар да. Ошол эле мына азыр счёттор жөнүндө сүйлөшүп атабыз да. Мисалы, свет, газ, суу, ай ушунун баарын ар кандай счёт кылып эмне кереги бар? Бир эле кагазга биз азыр программа кылып жазып атабыз да. Гибридная почта кылып берели. Бияна суу, мынча сом, свет, мынча сом, газ, мынча сом деп бир эле счёт менен келсин да. Эми почтальонду 5 жолу бастырттык мисалы. Ошончо мамлекеттен канча акча кетет кагазга ушуга кайра эле. Эми ушунун баарын бир эле счёт. Анан элдер дагы жакшы көрүп калат да мындай бир эле счёт менен келгенде, бир эле счёт менен келгенде элдер дагы мындай бюджеттин пландаштырылганга жакшы болот да, анан 5-6 кагазды жатып анан баарын минтип салчу. Ушундай сунуштарыбыз бар да, ар кандай сунуштарыбыз бар да. Бүт тармактарда анан ушуларды кеңеш катары айтып, анан ал киши дагы жазып чыгарыптыр. Мына биз кеңеш ушунда тастасыянын кээлер тура эмес. Билесиңер да бизде көп журналисттер интриганы жакшы көрүшөт да. Интрига кыла калып, анан чыгара калып, анан ошон элди тура эле кабыл алдыңыз, рахмат. Жок, кээ бирлерин айтам да, айрымдарын, айрымдарын. Сиз вице-мэрдин эмес, мэрдин эмес, бирок сиз президенттин кеңешчиси катары иштеп бер деген чакыруу болсо кабыл алат белеңиз. Жашсыз, идея бар, жакшы билим алгансыз. Эмне үчүн болбосун? Коомдук башталышында эле мына зарплата албай, маяна албайт болчумун. Бюджетке салынбайт. Автоуна албайт болчумун. Анан эме анда макул болмок. Мына чтобы мен мындай көз карандысыз болуш үчүн ушундай кылмакмын. Анткени мени деле мына маянага байлап коюшса, анан машинага байлап коюп, бир кабинетке байлап койсо, ошону акбек окуп коймой, муну башкача айтып алып, анан ушундан машинам болбой калат, анан же ушул үйүм болбой калат, же ушул кабинетим болбой калат деген болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн ошону эң баштан эле түшүнүп, ошону мага эң баштан эле бербей эле койгула деп айтып, андай берсеңер анда барбайм мен андайга деп айтып атам да. Анткени баарыбыз адамбыз да. Ошон үчүн эң башынан эле мунун баарынан отказ кылыш керек экен деп мен ойлоп калдым да. Баарынан эле сразу отказ кылыш керек деп түшүндүм. Напсиңизди тыя албай калган мындай учурга кездештиңиз беле? Анткени сиз жашсыз, анан кээде жаш кезде амбиция аябагандай күчтүү болот, анан сизди деле мындай чак азыр баягы жылдызыңыз саясатта жанып келаткан адамсыз, анан ушул учурду башыңыздан өткөрдүңүз беле? Мен кичинекей кезимден бери өскөндө мен айтпайм, мен мисалы бай үй бүлөдө өскөм деп, бирок мен кедей үй бүлөдө дагы өскөм деп айта албайм. Кичинекей кезимден беле баары эле жетиштүү болчу, анан ошон үчүн мен байлыкка дагы тытынбайм, немеге да тытынбайм, баары эле жетиштүү да. Мен азыр көрүп атам, кээ бирлер мисалы билбейм, балким кичине кедей жашап калганбы же эмне билбейм да, аябай мындай көрбөгөнсүп бир конфет жебегендей деп коелу. Конфет жебегендейби же кандай? Мисалы мен 22 жашта болсом деле, бирок ар кандай окуяларга мындай көргөмдө, ар кандай окуяларды жашоодо ар кандай адамдардын көргөмдө ар кандай кырдаалдарды, кандай кырдаалдар болгон. Ошон үчүн акча тиги бугу дегендерге мен көп деле кызыкпайм. Мен өзүм деле ойлоп жүрчүмүн да, ушундайга бирдемке болуп кетсе айнып кетемби же айнып кетпейм деген өзүмдүн деле ойлорум бар болчу. Сиз азыр мага өзүңүздү сыначусуз. Сыначу эмесмин, мен ойлончумун. Мисалы эртең келип ушинтип бир чемодан коюп койсом, мынтип ошон мен эмне кандай болот экенинде биз баарыбыз эле айта беребиз. Мындай болуп мындай, а бирок ушул кандай болот деп мен өзүм ойлончумун да. Анан баягы октябрдын астында өзүмдү ошондо көрдүм да, что мен алданбайт экенмин. Анткени биримдикке чакырганда мага во первых биринчиден аяка билесиңер да, 500 миң доллардан 1 миллион долларга чейин төлөшчү. Силер билесиз да эми, билмексеңге салып койдуңуз го эле биринчи жолу кансып. Анан ошол жака мисалы акысыз чакырып атышса, сиз төлөбөйсүз, биз сиздерге кайра акча беребиз деп анан ошол жакта бир сумманы айтты эле, анан мен ошол суммага таң калып, анан мен жок деп айттым. Сразу эле мен жок дедим. Биринчи жок дебейдим, анан кийин анан өзүмдү ошо түшүнүп жок дегеним, анан өзүмө кичине сыймыктанып койдум да. Депчи, что все таки можно касса отказаться деп. Ага чейин мен билген эмесмин да. Мен чын мага ушундай суроолорду бергенде мен ар дайым билбейм деп жооп берчүмүн да. Азыр болсо мен жооп бере алам, что албайм деп. Анткени бир жолу ушундай башыман өтүп көрдү. Эми соңунда дагы бир суроону бергим келет. Сиз албетте жаш саясатчысыз,
sizdin көрмандарыңыз, өзгөчө электоратыңыз көп, анан кыз келиндер арасында да аябай көп болуш керек. Анан сизди качан өзүнүн жеке жашоосуна көңүл бөлөт болду экен деп кызыккандар да бар да. Азыр ушу жеке жашоом боюнча айтып кетсем, жеке жашоом жок жок болуп калды го. Мен ушу азыр мамлекеттин иш боюнча эле мамлекетти ойлоп эле, шаарларды ойлоп эле башка кичине немеден отолтам, бирок азыр Кудай бөрсө шайлоолор бүтсүн, анан көрөбүз да. Качан Кудай бөрсө деген эле суроону айта албай атам да. Эми аны качан? Бүгүн эмес, бүгүн кеч болуп калды го. Эми точный датасын айтайынбы? Мүмкүн 1 жыл, 5 жыл же жогорку кеңештин шайлоосу бүтсүн дейлиби? Эми жогорку кеңештин шайлоосу албетте бүтсүн дейм. Октябрга чейин. Азыр 22 элем, жаш элемин деп ойлойм. Кичине дагы бир убакыт керек го. Сизге анда чоң рахмат, чындыгын берген маяңыз үчүн ыраазычылык билдирип, алдыдагы ошол жергиликтүү кеңештин шайлоолорунда социал-демократтар партиясына ийгилик каалайм. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Чоң рахмат.